Ассалому алейкум, ошколордун көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз сиздерге Ноокаттан салам айтабыз. Ноокаттан мына өзүңүздөр көрүп тургандай эле Россиянын Омский шаарынан полторашкалар келиптир, тегиз тавролору бар. Ушулар тууралуу маалыматын беребиз. Жакса, биз айткан дарекке келип көрө бересиздер. Азыр булар турат, баарын айылында турат экен, туугандар. Мына эми тартып көрсөтөбүз, кайсынысы жакшы болсо. Мына короосу менен эле тартып койдук. Келгенине канча күн болуп калды булардын, эке? Суббота кеч келген да. Суббота келген, суббота алынып келиптир. Тегиз полторашкалар булар, баардыгы бир эменики окшойт. А тавролор окшошпу же? Тавролору ар кандай. Ар кандай. Бойлору кандай чыгат эми булардын, полторашкалардын? Булар 1,45тен өйдө да. 1,45тен жогору, а 1,45тен жогору. Мына биз айткан дарекке келип көрсөңүздөр болот. Кыскача маалымат берип кетебиз, туугандар. Ээсинин номерин экранга да жазып койдук. Эми булардын баалары канчадан болуп атат? Бааларын 200дөн сурап атат. 200дөн кем болот, а 200 000 сомдон деп баалары айтылып атат, туугандар. 200дөн сурап атат. Кеми болот экен, 200 000 сомдон сурап жатышты, туугандар. Азыр тавролору бул бетинде экен, ар биринде эле бар экен. Баардыгы жалаң эркек тайлар экен бул жерде, калта калта тайлар. Номериңизди айтып өтсөңүз. 0709 93 93 57. +996 709 менен 93 93 57 номери менен байланыша бересиздер. Мына кыскача эле маалымат беребиз. Жолдон суббота келип түшүптүр. Азыр бул жерде ошондо канча баш калды? Үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз баш бар экен, э? Тогуз баш бар экен, туугандар, мынакей. Андыктан шашылыңыздар, экранда көрүп турган номерлер менен байланышсаңыздар болот. Түз байланыш алып калыңыздар, эскерте кетебиз. Будан кийин дагы келет дедиңиз, э? Жакында дагы келет экен. Ээси менен мына байланышып, көрүп, жаккан болсо ала бересиздер. Мына арка алдыларын көрүп турасыздар. Соруларыны, мына жамбаштарыны, тайлардын, өспүрүмдөрдүн. Өспүрүм издегендер, Россиянын породасында алам дегендер Омский шаарынан келип түшүптүр. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Сиздерден лайк, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар, туугандар.